Так, Москва жамааты, мынау чек-чеген машинаны көрдүңүздөр, туугандар, а? Kia Ceed сүйүүчүлөрү болсо, видеону срочно поделиться кылгыла, потому что мына машина точно жагат да, жакпай калбайт да. Мындай дейт, жамаат. 5 ай болду такси болгонго. Болду, болду, ака. 5 ай болду дейт. Таксиге чыкканына 5 ай болду, 5 ай мурда таксиде жүргөн эмес дейт. Салондон алгам дейт, туугандар. Өзүм мына бамперди гана уруп алдым дейт. И то оригиналын койдум дейт, эсичи. Бамперди уруп алдым дейт, калган жактары полный родной экен, жамаат. 2022, 1.6 автомат, 118 миң пробег оригинал, достор. 118 миң оригинальный пробег дейт, туугандар, мына. Бааны буюрса 1 миллион 600 дедик, жакшы скидкасы менен. 1 600 000, жакшы скидка бар. 2022, 1.6 автомат, туугандар. Кузов бирок совсем идеал экен. Көрсөңүздөр болот. Бир жерде мындай трещина, точка жок, кузов боюнча айтып кетсем, жамаат. Идеальный кузов мына. Задний вид камера бар бул жерде. Парктрониктери жайында, туугандар, мына көрсөңүздөр болот. Жакшы, жакшы 22 ген, 1.6 автомат. Пробег любой проверка дейт. Оригинал дейт. Бирок көрүнүп эле турат да, туугандар. Көрүнүп эле турат, что проверка неме, пробег оригинал 118чи. Азыр могул жерлерде мындай шашпай көрсөйүн да. Мынаны карагыла, достор. Рулдун состояниясын көргүлө, таптаза. Идеал да, просто. Лобовой целый. Задний вид камера бар, климат бар, подогрев сиденья бар, подогрев руль бар. А руль жок экен, подогрев руль жок экен. Бирок 118 миң оригинальный пробег, любой проверка дейт, туугандар. 6 ай болду дейт. Таксиге чыкканына дейт машинанын. Ушу единственный косяк ушу алдыңкы лобовой немесин, бамперин уруп алды Манас дейт. Ушундай, а так без ДТП болчу дейт. Ушундай, туугандар, бирок пробег өтө аз экен, достор. Жылы дагы жаңы экен. 1 600 000 деген бул айтылыш баасы болду. Жакшы скидкасы менен. Чала бересиздер.